Саламатсыздар ба. Сіздің канал НТСТ жаңалықтар маалымат қызматы студияда Алтынбек Беделов. Ташкентте президент Алмазбек Атамбаев мен Өзбекстандың президенті Ислам Каримов жолығышты. Бұға чейін екі мемлекеттің басшылары түстен кейін жолығышады деп пландалған. Бірақ олар Шанхай қызматташтық ұйымының жиыны басшыларға чейін еле кездесіп, екі тарапты қызматташтықты талқылашқан. Президенттердің жолығышуына журналистер кіргізілген емес. Президенттік аппараттың маалыматтық саясат бөлімінің өкілдерінің айтымына қарағанда, аның жүрішінде екі лидері саяси диалогты күшейту зарылдығын белгілешкен. Ислам Каримов Алмазбек Атамбаевты жылу қаулы алып, аның саммитке келгеніне ырзалығын білдірсе, өз кезегінде президент Алмазбек Атамбаев өзбек тарапқа алардың мейман достығы үшін жылу сөзін айтқан. Атамбаев мен Каримовтың жолығышуынан кейін Шанхай қызматташтық ұйымына кірген мемлекеттердің президенттерінің жолығышуы өтті. Көксарай резиденциясында өткен жиында өзбек президенті Ислам Каримов ашты. Аның жүрішінде бірқатар маңызды документтер қабылданды. Аның арасында Шанхай қызматташтық ұйымының 15 жылдығына қарата Ташкент декларациясы жана Пакистан мен Индияға ұйымға толыққандай мүше мақамын беру бойынша меморандум бар. Белгілей кетсек, аталған біріндіктің 15-ші мәрекелік саммитіне Қытай, Орусия, Қырғызстан, Қазақстан, Тәжікстан жана Өзбекстандың президенттері, байқаушы мемлекеттер, Монголия, Беларусь, Индия, Ауғанстан лидерлері жана Иран менен Пакистандың расми өкілдері қатысты. Құмтор долбору бойынша келісім түзудегі коррупциялық фактларға байланышты қозғалған қылмыш іші қайырдан тергелі бастады. Бұл туралы башқа прокуратурадан хабарлашты. Іштен алқағында Айдар Ақаевқа, Николай Танаевқа, мұрдағы тышқы сода жана өнер жай министрі Садырдин Жээнбековқа, үкіметтік эксперттік тобының өкілдері Эмирлан Төремырзаев, Елена Белковская жана Центра Голд компаниясының мұрдағы президенті Леонард Хаменюка іздеу жарияланды. Мұндай әрекет 2 жыл мұрда дағы болған, бірақ қылмыштың мөніті ескіріп кеткеніне байланышты көбі жауапкершіліктен құтылған. Әлемі негізге фигуранттарды экстрадициялауға Россия мақұл болбай қойған. Теманы Элизат Еркін тұрғылантады. Құмтор келішімін түзудегі коррупциялық көрініштер бойынша қылмыш ішін жандандыруға Центра Голд компаниясының мұрдағы президенті Леонард Хаменюктің көрсетмесі де түрткі болды. Ал башқа прокуратураның сұраусына жөнеткен жоуында Ақаевтың билік өчірінде канадалықтар президенттік тегерегіндегі адамдарға, аның ішінде Дастан Сарғұловқа айына кемінде 200 мың доллардан беріп тұрғанын айтқан. Бұған байланысты Сарғұлов әзір қамақта сұрақ беріп жатады. Атайын қызмат биыл жазында билікті басып алу планы Құмтор долборындағы коррупциялық істердің әшкереленішіне жол бірбі мақсатын көздігін деген версияны да текшеруді. Мұндай жағдайлар пайда болғанына байланышты президент башқа прокурорға қылмыш ішін жандандыруыны тапшырған. Өчірді әйлікті башталды. Аталған қылмыш іші бойынша мұрдағы премьер-министр Николай Танаев, экс-президенттің ұлы Айдар Ақаев, мұрдағы тышқы сода жана өнер жай министр Жээнбеков, үкіметтің эксперттік тобының өкілдері Төремырзаев, Белковская, ошондой эле канадалық Камека Голд Инк, Центра Голд Инк компанияларының мурунку президенті Хаменюк іздеуге алынған. 2003, 2004 және 2009 жылдардағы келісімдерді түзудегі коррупциялық фактылар бойынша қылмыш іші 2004 жылы эле қозғалған. Бірақ анда айыпталушылардың тізмесі мұндан көп болчу. Алардың арасында мұрдағы финансы министрі Болот Абилдаев, экс-депутат Курманбек Осмонов, мұрдағы өзгөчө кырдаалдар және экология министрі Темирбек Акматалиевтер бар эле. Алар кылмыштын мөөнөтү эскирип кетти деген жүйө менен сот аркылуу бошотулган. Андыктан булар эми жоопкерчиликке тартылбайт. Ал эми жана издөөдө жүргөн Танаевка, Айдар Акаевка сот тарабынан иш кыскартылган эмес. Танаевти, Айдарды, анан Акаевти үчөөнү тең алып келиш керек. Мына үчүн теоретик алсак да үчөө тең замешанда. Айдар непосредственно барып катышкан ошол жерде. Танаев премьер министр болчу, Акаев президент болчу. 2003-2004 жылы Кыргызстандын 67% үлүшүн 33%ке түшүрүп калган акцияларды қаяқта жоқ нәрселерге алмаштырып еген. Бұл үчөтен учурда Россияда кери белгілі. Мұрда президент Асқар Ақаев Москва мемлекеттік университетінде лекция оқыт. Николай Танаев болса Қырғызстаннан қачып кеткен соң Газпром ішханасында жауапты қызматқа дайындалған. Азыр эмне іш менен алектенет белгісіз. Айдар Ақаев деле Москвада жүргөн айтылууда. 2014 жылы аларга карата эл аралык издөө жарыяланган. Ошондой эле экстрадициялоо үчүн Россияга эки жолу кайрылуу жөнөтүлгөн. Бирок биздин стратегиялык өнөктөштөр жарандарын өткөрүп бере албарын айтып, өтүнүштү канааттандырган эмес.
Егер де биз коррупциялык фактор болгон деп сотторго берсек, ал жерде мен ойлойм, андай мөөнөт жок деп. Кайсыл учурда биз жоопкерчиликке тарталыз десек, биз кайрылып, аларды экстрадициялоого суранганда укуктуубуз. Россия Федерациясы менен биз көп жылдан бери андай келишимде, 93 жылдан бери келишимибиз бар. Андан тышкары Минск келишими де өзүңүз айтып кеттиңиз, ал 2001 жылы түзүлгөн болчу. Ал жерде жанагы биздин жарандык иштердин боюнча, кылмыш иштери боюнча негизги принциптери жазылган да ошол жерде. Эми бул жолу аталган макулдашуулар аткарылабы айтуу кыйын. Күнөөлөр жазаланбаса дагы кумтөр боюнча келишимдерди түзүүдөгү коррупциялык фактылар ашкерленет дешет эксперттер. Мындай жол аркылуу Центра компаниясы таза эмес иш алып барганын эл аралык аренада көрсөтүп, канадалыктарга басым жасоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. Элизат Эркинтур, Бакыт Кошалиев, НТС. Казакстандын Алматы Астана унаа жолундагы автокырсыкта наут болгону 5 кыргызстандык бир үй бүлөнүн мүчөлөрү экени аныкталды. Аварияда 4 баласы менен энеси көз жумуп, анын күйөөсү учурда оор абалда. Бул тууралуу Приозерск шаарынын борбордук ооруканасынын директору Нурлан Шагиров билдирди. Кырсык кечээ Алматы Астана трассасынын 385 чакырымында болгон. Анда микроавтобус менен Сетра үлгүсүндөгү чоң автобус сүзүшкөн. Учурда автокырсык боюнча Жамбыл райондук ички иштер башкармалыгы иликтөө иштерин жүргүзүп жатат. Мындан тышкары Кыргызстандын Алматыдагы башкы консулдугунун өкүлдөрү бардык аракеттерди жасап жатканы белгиленүүдө. Эске салсак, былтырдагы Жамбыл облусунда газель микроавтобусу аварияга учурап 16 адам курман болгон. Алардын 15-и кыргызстандыктар болгон. Улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 6 чыгармасы аудио китеп түрүндө даярдалып жарыкка чыкты. Долбоордун демилгечиси белгилүү теле алып баруучу Асоль Молдокматова. Айтматовдун чыгармаларын 32 артист окуп берди. Аудио китепке Жамиля, Кыямат, Атадан калган туяк, Биринчи мугалим, Кылым карытар бир күн, Баласы менен жолугушуу деген чыгармалар кирди. Мындан тышкары 3 чыгарма интернетте жарыяланат. Белгилей кетсек, мындай долбоор өлкө боюнча алгач кирет ишке ашырылып жатат. Жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Жамиля чыгармасынан үзүндү. Мында Айтматовдун тандалган чыгармалары аудио китепке чогултулган. Өлкө боюнча алгач кирет өткөрүлүп жаткан саамалыктын бет ачарына жазуучунун жакындары жана санаалаштары катышты. Бир гана биздин эмес, деги эле Кыргызстандагы адабият, искусство жаатына бул бир абдан жакшы саламын киргизет го деп ойлойм. Бул абдан терең жасалган проект экен. Ошон үчүн биринчиден, экинчиден жанагы аудио китептери отуруп китеп окуй албаган адамдарга, колу тийбеген адамдарга бул абдан чоң жардам да. Аудио китептер учурдагы коомдун талабына ылайык келген каражат. Улуу жазуучунун жакындарынын айтымында убагында Чыңгыз Айтматов адабият унутта калбаса болду деп кооптонгон экен. Өткөрүлүп жаткан иш-чара Айтматовдун адабий мурасына жаңы дем берип жатат дешет. Я считаю, что Чыңгыз Төрөкулович был такой. Айтматов бир гана кыргыз элинин эмес, жалпы совет интеллигенциясынын адабиятынын чыгаан инсаны деп билишибиз керек. Ал өзүнүн эл жерине эч кайталангыс мурас калтырганын терең түшүнүшүбүз керек. Анын чыгармалары түбөлүктүү болушу зарыл. Сейчас многое заменяют новые технологии, компьютеры. Учурда компьютер сыяктуу көптөгөн технологиялар күч алып турат. Бул жакшы, бирок адабият жокко чыккандай болуп калды. Айтматовдун чыгармаларында биз өзүбүзгө сиңирип алчу көп нерселер бар. Жана аны кийинки муңга өткөрүп бериш биздин түздөн түз милдетибиз. Анын чыгармаларынын философиясы кеңири. Биз аны унутпашыбыз керек. Долбоордун алкагында алып жазуучунун Кыямат, Жамиля, Атадан калган туяк, Биринчи мугалим, Кылым карытар бир күн, Баласы менен жолугушуу сыяктуу классикага айланган чыгармалары аудио китеп түрүндө чыкты. Алардын үстүндө 32 актер эмгектенген. Долбоордун автору билдиргенде, жазуучунун чыгармаларын камтыган дисктер сатыкка чыгарылбайт. 300 диск чыгарылса, алардын 100ү Айтматов музейине берилди. Ал эми айрым чыгармалардын үзүндүлөрү жакынкы арада интернетте жарыяланат. Аны ар бир каалоочу көрө алат. Первый раз он видел отца в кино.
Эске салсак, улу жазуучунун 88 жылдыгына арналган стринкар тыкмасы менен жасалган портрети 88 миң сомго сатылып, Айтматов атындагы музей үйүнө берилди. Аны менен бирге долбоордун демилгечилери тарабынан Чыңгыз Айтматовдун эч жерде кездешпеген дагы бир сүрөтү музейге берилди. Кайыр Желебекова, Владимир Кубалдиев, НТВ. Чет элдик жаңылыктардан британдыктардын көпчүлүгү Европа биримдигинен чыгууну колдоду. Бул тууралуу BBC билдирди. Расмий жыйынтык азырынча жарыялана элек болсо дагы англиялыктардын 52% аталган биримдиктен чыгуу үчүн добуш беришкен. Ал эми калганы буга каршы. Кече Улуу Британияда референдум өтүп, анда өлкө Европа биримдигине калганы оңбу же чыгып кетиши керекпи деген бир гана суроо коюлган. Тумандуу Альбиондун жашоочуларынын добушунун тарыхый чечими дүйнөлүк рынокко таасир берип, Евронун 2-чи дүйнөлүк согуштан бери биригүүгө болгон аракетине катуу сок курат. Мындан тышкары, биримдикте калууну көздөп келген өлкөнүн премьер-министри Дэвид Кэмеронго да басым жасалышы күтүлүүдө. Белгилей кетсек, Улуу Британиянын калкынын Европа биримдигинен чыгуу каалоосунун бирден бир себеби катары жакынкы чыгыштан келген качкындардын агымын кабыл алгысы келбегендиги айтылууда. Францияда өтүп жаткан Евро 2016 футболдук чемпионаты 2 күндүк тыныгуудан кийин эртеңден тарта кайра уланат. Аларда легендарлуу марафончу Дин Карназис Орто Азия аймагынан чуркап өтөрү белгилүү болду. Спортсмен ар бири 42 чакырымды түзгөн 50 марафонду чуркап өткөн. Ошондой эле ал 2005 жылы АКШнын Түндүк Каролина штатында 560 чакырымды 3 сутка күнү түнү уктабай чуркаган. Ал эми Улуу Жибек жолундагы ультрамарафонду Карназис 29 июнь күнү Ташкенттен баштайт. Андан соң биздин өлкөгө кирип, анын сапары 10 июлда Алматы шаарында аякташы күтүлүүдө. Мына ушундай жаңылыктардан соң программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.